первую очередь это учитывать нужно, что это бытовая техника, и она работает с электричеством. Ваше электричество в доме должно быть, которое подводится к холодильнику, должно быть стабильное, розетка должна быть исправная. Биринчиден, бул техника электроэнергия менен иштегендигин унутпаңыз. Демек, бирдей кубаттуулукта болгон энергия берилиши керек. Мындай болбогон учурда дароо эле бузулат. При резких скачках напряжения бывает нередко, холодильщики подтвердят, нередко бывает такое, что двигатель либо электроника сгорает. Электр энергиясынын кубаттуулугу бирдей берилбеген учурлар көбүрөөк кездешкен жер болсо, стабилизаторду орнотууну сунуштайбыз. Минут на 10 на 15. Эң башкы эрежелердин бири муздаткычты күндүн нурунан алысыраак коюш керек. Холодильник снутри, он охлаждает наши продукты, а также по законам физики он снаружи нагревается. Жогорку температура күндүн нуру менен пластик тетиктер муздаткычка терс таасир этет. Анткени ичиндеги азык түлүктөрүбүздү муздатып болгону менен сыртынан физика закону менен алганда ал ысыйт. Ошондуктан аны дубалга такабай коюу керек. Газдан, электр мештерден жана батареялардан жок дегенде 50 сантиметр аралыктагы алыстыкта жайгашканы туура. Муздаткычты 32 градустан жогору болгон бөлмөгө койбош керек. Адистердин айтымында муздаткычтын эшигинин жабылбай калышынын эң башкы себеби аны туура эмес ачуу. Колубуз менен эшиктин четинен кармай берип, ал жакта жайгашкан резинаны тешип салабыз. Ар бир муздаткычтын өзүнүн кармагычы бар. Унутпаңыз. Муздаткычтын жана тоңдургучтун ичиндеги нымдуулуктун көбөйүшүнө жол бермеңиз. Холодильник, бывает такое, что замерзает, промерзает задняя стенка. За этим необходимо следить. Почему это происходит? Муздаткычтын капталы көп учурда тоңуп калат. Себеби суусундуктардын, суюк тамактардын үстүн жаппай коюу. Муздаткычтын ичинде вентиляция жок. Тоңгон кар, улам эрип, ылдый жакка топтоло берет. Здесь нет естественной вентиляции. Вентиляция только происходит, когда вы открываете дверь. Жер жемиштердин кутучасы көп учурда ылдый жакта жайгашат. Суу эрип жемиштерди чиритет. Анан жаманжыт пайда болот. Баары бири-бири менен байланыш. Ошондуктан эрежени унутпаңыз. Ни в коем случае для разморозки, для чистки вашего холодильника от льда, который накопится, допустим, у вас здесь сзади, ни в коем случае не используйте острые предметы. Муздаткычты эч качан катуу, темир чүпүрөк менен жуубаңыз. Анан тоңдургучтагы карды эриткенде көпчүлүгүбүз чыдабай тоңгон музду бычак менен чукуй баштайбыз. Мындай ыкма менен муздаткычты бузасыз. Ичиндеги азыктарды алып, муздаткычты өчүрүп, аны жайына коюңуз. Өзү эрисин. Многие используют ножи, многие используют вилки, что-то еще такое острое. Здесь конструкция на новых холодильниках чуть иная. Если раньше трубки были снутри, сейчас трубки у нас сзади. И не дай бог вы проткнете ножом или чем-то острым, вы опять-таки либо лишите своего холодильника, либо мастер, который придет к вам на ремонт, он вам отремонтирует его за дорогую такую стоимость. Ушул жөнөкөй эрежелерди сактасаңыз, ошондо муздаткычыңыз сизди көп жылдар бою туруктуу иштөөсү менен кубандырат. Зинат Бактиярова, Алмаз Турузбаев, Улуттук канал, Замана студиясы.